Саламатсыздар бы, ободу азаттықтын эжесіңділер берісі, мен атым Алия Суранова. Бүгін бізден талқу қалынучу темауыз, мигрант аялдардың үлкені өніктірудегі ролу. Студияда бүгін меніменен Роза Отынбаеваның Демілгелері фондының директоры Доғдыр Гүлкендірбаева, Ишкер Елнур Апитова, жана оқу борборының негіздөчісі Саида Умарова. Судья Кошкепстер, Салмат Старбы. Что без бугун, чет чакта иштеп чүрүп, тажриба, каражат топ-топ келип, өз ишин баштап, жол босо, билими билгени менен, башка эжесиндер менен, ошо бөлүшүп жаткан айылдар тууралуу, кеп калса, алардын арасында да ошо. Сиздер барсыздар. Доктор Гүлөйм, анда сизден баштасак, сиздердин фонд, Роза Отунбаеванын Демилгелери фонду, мигранттар багытында көп долбоорлорду ишке ашырып келет, алар нейнириси, ошол мекендештер форумун айтсак болот. Ушул бул багытта аялдар, кыз келиндердин орду тууралуу пикириңиз кандай? Биз ушул 2012 жылдан бери 4 жолу мекендештер форумун өткөрдүк. Эң башкы максаты ушул мамлекет менен чет өлкөдө жашаган биздин мекендештердин ортосундагы баарлашууну жана жакындаштыруу мындай баарлашуу аянтчасын түзүү. Анткени 30 жыл ичинде ар кандай тагдыр менен чет өлкөгө кеткен биздин мекендештерибиз болду. Кээ бирөө билим менен кетсе, бирөө эмгек издеп кетти, бирөө кандайдыр шарттар менен кетти, бирок ошонун ичинде 30 жыл ичинде ийгиликтүү болуп, тажрыйба топтоп, дүйнөнү көрүп, мыкты өнүккөндөр болду. Мына ошолор кайрадан келип Кыргызстанды жеке гана каражат салбастан ошол технологияларды билим менен Кыргызстандын өлкөсүнүн өнүгүүсүнө кандайдыр салымын кошсо экен деген ой менен ушул бизнес чөйрөнү, бизде финансылык институттар, министрликтер бардык өкмөттүн аппараты менен кездештирип, 4 жолу баарлашуу болду. Ошол 4 жолу тең өткөн мекендештер форумунда өзөктүү теманын бири бул Евразиске киргенде аялдардын ролу кандай болот. Анан акыркысында дагы ушул дээрлик Кыргызстандагы миграцияда жүргөн биздин мекендештерибиздин 45% расмий, бирок 50%га чейин жетип калды деп айтат аял заты. Бирок алардын мындай жарылды. Анан байкалбаган алардын эмгектери байкалбай мындай кандайдыр бир байкалбай көрүнбөй калган, көмүскө калган учурлар бар. Бирок бүгүнкү күндө ушул Кыргызстандагы алдыңкы өнүктүрүүчү технологияларды алып келе жаткандыгын даңазалайлы көрсөтөлү. Эгерде мигранттардын ишкерин арасында эркектерди көп айтышат. Ооба, эмнегедир ошону бир өзгөртөлү дегендей багытта ушул иштерди алып барып жатабыз. Негизинен көпчүлүгү демилге. Себеби дайым эле ушу донорго 100 жолу проект жасаң, балким экөө өтөт, балким бирөө өтөт. Бирок ушул ишти улантып келе жатабыз. Биринчиден ушул коомубузда энелердин, айымдардын эмгегине болгон дагы эле болсо субъективдүү же булар эмнени тапмак эле деген көз караштары бар. Экинчиден алардын салган салымы деги эле эсептелбей калган учурлар бар. Бирок статистиканы карап көрсөңүз бүгүнкү күндө эгерде 2 миллиард 460 миллион доллар Кыргызстанга ошол которулуп жатса, ошон 45% аялдардыкы деп билсек болот. Мен дагы ошо көп байкайм, баягы миграцияда жүргөн туугандарым, эжелер менен сүйлөшүп калсак, ушул 10-15 жылдын кантип өтүп кеткенин да билбей калыптырбыз дейт да, ушу акча табабыз деп эле. Анан ушунчалык үйгө баргыбыз келет дейт, бирок барганда мен ал жерде эмне иш кылам? Кантип акча табам? Мен бул жерде ошо 10 жылдан бери эле бир эле баягы жумушта иштеп жүрүптүрмүн дейт да, өспөптүрмүн такыр. Же акча чогултканга дагы бир кандай десем баягы колуман келбептир, тапкан акчам барын үйгө жөнөтө берип, же мындай билим да алганга үлгүрбөптүрмүн, карьера жактан да өспөптүрмүн, мен кайра Кыргызстанга барганда кантип ушул акчаны кайра ошол жактан табам деп көбүнчөсү ошо биздин айымдар дагы ошонун айынан да көп келе албай калышат да, айтып келишет балдарым да чоңоюп үйлөнүп атат, алардын үйлөнгөнүн да көрбөй калып атам, алар да балалуу болгонун да көрө албай калып атам депчи. Анан мисалы Элнур айым, сиз ошол Орусияда 7 жыл иштеп кайтып келиптирсиз Бишкекке, бул жака келип ошо суши кафе ачыптырсыз, анан ошо сиз өзүңүздүн ошол миграциядан ошо 7 жылдын ичинде кайра Бишкекке кайтып келип ушундай ишкер болуп мындай бизнес ачып аткан ошо басып жүргөн, басып өткөн жолуңуз тууралуу бизге айтып бересизби? 7 жыл мурун баягы ал жакта жүргөн, ал жактан баягы кыйналбаган жөн адам кетпесе керек, жыргаган адам, кыйналган адам барат да, анан бизде ошо жашоо шартыбызга байланыштуу бизде 7 жыл мурун кеттик элек жолдошум үй бүлөм менен. Бардык, баргандан кийин баягы оюңдагыдай болбойт экен, өзү негизинен бир жылда эле иштеп келебиз дедик элек, бирок турмуш шартка байланыштуу бирибиздин ишибиз болбой калат, бирибиздин ишибиз болуп калат.
Ушинтип жүрүп 7 жыл болуп кетти. Барып, барган деле ал убакта да аябай расчен работа менен алышчы, анан ал жака барган деле сразу эле оюмдагыдай болуп кетпейт. Бары эле мен ошо уборкага эле кирдим. Ошо 3 айдай ошо жерде иштедим, анан сразу эле үстү жакта начальство жактырып калып эле сразу эле сушиге кирип кеттим. Анан кирип ал жерден эме иштеп, суши жөнүндө үйрөнүп баштадым. Анан 7 айдан кийин сразу эле шеф-поварга көтөрүлүп калдым. Шеф-повар болуп ошондон бери 6 жыл 3 ай шеф-повар болуп иштеп келдим. Ал жактан альхамдулиллах жаман дебем аябай жакшы ийгиликтерге жеттик. Бул жерден участок алып эле кеткенбиз, там салганга шартыбыз да жок болчу. Барып ал жакка барып ошол үйүбүздү салдык, балдарыбызды окуттук. Азыр боюга жеткен 2 балабыз бар. Алар азыр студент. Ал жакта жүргөндө деле башында кыйынчылыктар болот. Алардын баарына чыдайт экенсиң, анан ошол чыдап иштедик. Чогулткан акчабызга анан бул жака келип анан ушу чакан сушини ачтым өзүм. Аябай опытный болуп калат экенсиң азыр сушини. Мен деле үйгө келип баягы нар жагыңдан отура албайсың. Бул жака келсең ал жакта деле калып калайын дейсиң, бирок по-любому кыргыз бул жактан төрөлүп өскөндөн кийин киндик кан тамган жер по-любому кыргыз деп күйөт да, кан тартат. Анан бул жака келип келдик. Ошол жолдошум да жалгыз уул ошол. Ошого байланыштуу ата энен караш керек болуп калды, кайын журт бар дегендей. Бул жака келип анан бул жака да жөн отура алган жокпуз. Баягы эле жетишсиз укат, баягы эле нарып тарсам бияна жетпейт, тияна жетпейт. Анан ушу туугандарым эле, өзүм эле тааныштарым сушини жасап берчи, сен сушиде иштеп калдың деп ушундай сунуштарын айтып калышты. Мен жөн отурбай ушу үйдөн эле баштадым сушини. Үйдөн эле баштап үйдөн эле клиент таап, кардар таап, буйрутма алып жасай баштадым. Анан чакан кафе ачканга помещение алып чыгып кеттим. Азыр альхамдулиллах 1 жыл болду. Кечээ жакында 5 декабрь туулган күнүн кичине чакан белгиледик. Азыр жакшы. Башында аябай өз кыйналыш күндөр да болду, но азыр аябай жакшы. Буйрусу аябай жакшы. Сонун азыр ушул сиз ачкан суши шоп кафеси тууралуу сюжет тарткан элек, ошону көрүп анан кеп тууансак. Биз ушул ачылганыбызга 1 жыл болуп калды. Толук ушу помещение ачылып, бул названияга 1 жыл болду да. Эми буйруса сетой болуп ушу 7 областка ачылабыз деген пландарыбыз бар. Буйруса көбөйүп элдер жакшы кабыл ала алат биздин эмес, жакшы отзывтарыбыз бар. Көбүнчө кардарлар кимдер? Анализ кылган эмессизби? Көбүнчө азыр ошо жагынан кимдер алышат сушини? Жаштар көбүнчө аябай жаштар аябай басым жасашат. Жаштар булар билет айырмалык. Сразу эле моону деле моро продукт менен алышат. Улуу муундалар деле той топурларга заказ кылып атышат. Алар деле ошол кыргыз элине ылайыкталып, жээгиликтүү кылып, горячий роллдор менен берип атабыз да. Анткени кыргыз эли баягы каныбызда эт жандуубуз. Ошого ылайыкталып жасалган халал эттер менен тойбоз колбасалар менен жасалат. Жаш балдарга да ылайыктуу ошонусу менен жагып атат да. Кыргыз элине ошонусу менен жагып кеттик. Ошон үчүн мындай ушул эмеге жеттик, ушул убакка чейин иштедик деп айтсам болот. Ошо элдер эле мага мотивация болуп калды баягы. Жасап бергилечи, мага жакты делечи. А мен ошон үчүн деле баягы эметип кеттим да. Иштегенге жылайынан болуп, колон болуп, бул элге жагат турбайбы, жасап берейин деп. Өзүм ата энем деле мисалы үчүн келген сайын жана япон тамагыңан берчи деп эле ушинтип калса жакты да. Клиенттерим өзү эле коштук, качан ачыласыңар, өткөндө шаарга барып жеп калдык элек, аябай даамдуу экен, таппай атам эле деп калат. Анан ошолор үчүн деле ачсамбы деп дагы да болсо ошо аябай шыктанып атам. Пайда болот турбайбы? Буйруса, Аллах буйруса болот. Бул өзүм ойлоп чыгарган ролум. Бул аябай үйдө апамдарга дагы, чоң апамдарга дагы, тайнемдерге дагы жагып атат аябай. Бул ичи эме начинкасы эме колбаса менен халал
колбаса менен, анан сливичный сыр халал тоже. Аябай жакшы, үстүн запекать этпөрөз балык микролар менен. Аябай жакшы, ушул элге көп жагып атат да. Ушул аябай көп кардарды таптым ушу менен. Өтө даамдуу. Сонун сиз тяктан акча жыйнап келдиңиз, жок дегенде туруктуу иштеш үчүн машине же кийим кийине албай өзүңүздүн билген көндүмдү пайдаланган бул абдан сонун. Бирок ушуну да мамлекет колдош керек жана атайын бир мекеним бир 1+1 деген мен экономикада программа жатат. Ошо эгерде Россиядан мейли кайсы өлкөдөн барсаң дагы аял киши мисалы үчүн $1,000 алып келсең, $1,000 мамлекет берип, бул жерден жаңы ишинди баштаганга өбөлгөлөрүн эртеле ылдамдатса жакшы болот эле. Ооба десеңиз, ошондой да. Мисалы, ал жакта жүргөндө деле мисалы аябай кыйналасың да. Мисалы үчүн 6-1 график менен иштечик да ал жакта анан бир күн выходной болот, анда бир эс албайсың. Кайра үйдүн уборкасы, балдарды жуутуп тазалап, аларды дайындайсың тиги школго дайындап. Бүт даярдайсың. Анан эртесин кайра туруп жумушка барасың да. Ушундай күндөр да өткөндө. Бул жака келгенде деле мисалы үчүн башка адамдардай эле мындай башка эми азыр бизнесмендер болот бай акчасы барлар. Биз өзүбүз жөнүндө айтсак, мисалы биз азыраак эле акча, мисалы бир апельсинный эмени сумма айтканда бир 300-400-500 деп койчу. Ошондой эмени ачтык. Ачкан эле ал сразу эле эме болуп кеткен да, полный составды кыла алган жокмун мен. Мисалы официант, ошол эле курьер, ошол эле повар, уборщица деген деп. Мындай айтканда мен өзүм ошол уборщица да болоттум, курьер да болоттум. Кандай баатырдык? Администратор да болоттум да. Мисалы деген рабочий телефонум да жок эле. Мындай айтканда акчамды рабочий телефондо алган жокмун, еще мен чогулган акчамды машинада алган жокмун. Болгону эле ошо сушинин продуктуларын помещенияга бердим. Азыр деле помещение сразу эле 5-6 айга бир жылга вперед берди экен. Анан сразу эле берип койсуң ал акчаларды. Анан эрте менен келип атып, рабочий телефонуна кардарлар чалып калса, ушу маршруткан ишинен келип атып алчум да, мен заказымды кабыл алып жүрдүм ушинтип. Сушшоп доставка саламасызбы депчи, биякта элдер угуп калат. Анан акырын блокнотум алам, адресин жазам, анан барып туруп өзүм куртет, кайра маршрутка менен доставка алып келген күндөрүм болду. Аябай эле кыйын күндөр болду. Мисалы жаңы ачылып атканда баягы бир жагынан үй бүлөлүү адам болгондон кийин үйүңө да көңүл бурушуң керек, бала чаканы караш керек. Ошондой кыйын күндөрдө аябай өттү. Анан азыр эми Кудайга шүгүр, эки курьерим, 7 адам общий айлык берип иштеп атат. Жумуш орун таап атат. Ошо да. Ошон үчүн бизнес ачкан эч коркпогула. Аялдардын айымдарын салымы деген ушу да. Ооба, өзүн үй бүлөсүндө анан 7 үйлөнү, 8 үйлөнү кошо алып атат. Ооба. Азаттык Мен атым Алия Суранова. Бүгүн биз мигрант аялдардын өлкөнү өнүктүрүүдөгү ролу деген теманы талкууга алып отурабыз. Бүгүн студияда Роза Отунбаеванын демилгелери фондунун директору доктор Гүлкендир Баева, ишкер Элинур Апитова жана окуу борборунун негиздөөчүсү Саида Умарова. Саида, сиз Бириккен Араб Эмиратында, тагыраак айтканда Дубайда аэропортто иштеп жүрүп, анан эми келип ошол наристелер жана кенже балдар үчүн билим борборун ачкан экенсиз. Чет жакта канча жыл иштедиңиз жана ушул билим берүү борборун ачуу идеясы кантип келди сизге? Негизи чет жакта иштеш бул мага бир 3-3.5-4 жыл десем болот. Бириккен ошо Араб Эмиратында Emirates Group деген авиакомпания бар, чоң Дубай аэропортунун чоң бир компаниясынан деп эсептесем болот. Мен ал жерден мисалы көп нерсеге үйрөндүм. Биздин Кыргызстанда жок нерсе жана сервис эмне экен. Мисалы биздин Кыргызстанда сервис деген нерсе аябай төмөн өнүккөн. Андан сырткары тилди өнүктүрдүм, адамдар менен сүйлөшкөнү. Мисалы аэропортто канча миллиондогон адамдар, пассажирлер келет. Алар менен кантип сүйлөшүү, ар бири ар кандай эме өлкөдөн келген үчүн алардын тилин табу. Ошондуктан 7 тил билем өзүм. Аябай оңой болду мындай алар менен. Кайсы тилде? Азырынча араб жана француз тилин үйрөнүп жатамын.
дипломатика академиясын биринчи магистратураны биринчи курсунда окуймун. Бизге ошо араб тили жана француз тили да кирет. Анан сырткары ошо орус, кыргыз, өзбек, уйгур, түрк, англис тилин, немис тилин билем. Андан сырткары бул идея эмнеден келди? Өзүңүздөр билгениңиздер деле мен өлкөмдү аябай жакшы көрөт экенмин. Кыргызстанга кайтып келгенден кийин могул азыркы жыл массив дейсиз го, жыл массив жаңы коңуштардагы абалды көрүп аябай борумору десем болот да, анткени азыр пандемия болуп анан балдарды онлайн тармагына которуп жатышты. Ооба. Анан бир программа, мигрант ишкер деген программа аркылуу ушул долбоор азыр негизделүүдө десем болот. Кыскачараак такталып өтүп кетсем, мигрант ишкер программасы Улуу Британия UK тарабынан каржыланып, Бишкек Пик бизнес инновациялар тарабынан азыр ашырылууда. Азыр өзүбүздө биз талкуулап жаткан тема миграция болуп жатканы үчүн бул Пик программасы азыркы ушул миграциядан кайтып келген ишкерлерди мындай бутка тургузуу жана мотивация берүү деген бир долбоор десем болот. Анткени миграциядан кайтып келгенден кийин ошо акча менен келгендер бар, акчасыз келгендер бар. Анан эмне жасасам, эмне кылсам деген ою бир жерде турбай, бул программа ушу жардам берет. Абсолютно бекер ошо каалагандар катышса болот. Ошонун негизинде анан азыркы проблемабыз, негизги проблемабыз ошо жаш балдарга билим берүү тармагын өнүктүрүү деген максатта. Анткени мотивациясын көтөрүү. Мен кичине бир статистиканы карап өтөйүн дегем. Ошо жаңы коңуштагы балдар аябай окуугусу келбей жатканын байкадым. Телефон, ошо интернет болуп анан ата-энелер да көп жумушта болуп балдарга мындай бир түрткү бере албай атканын байкадым. Анан биздин окуу борборго келип кайра алардын окууга болгон кызыгы аябай күчтөнүп баратат. Рахмат. Ошо сиздин билим борборуңуздун аталышы элдик. Ошол элдик билим борборунда кесиптештерибиз барып сюжет тартып келиптир. Азыр ошол баянды көрүп алып анан берүүнү улантабыз. Саида Умарова ачкан окуу борбору Бишкек четиндеги Ак Жар конушунун кире бериш жеринде кан жолдун боюндагы дүкөндүн экинчи кабатында орун алган. Биз барган чакта балдар англис тилин үйрөнүп жатышкан экен. Элдик деп аталган окуу борбору 5 жаңы конуштун ортосунда турат. Мындай жагдай билимкананын каржылык туруктуулугуна көмөк берер деп үмүт арткан Саида долбоор биринчи кезекте социалдык максатты көздөөрүн айтат. Биз ачылганда элдер таң калышты. Окуу борбору деп таң калышты. Биринчи максатым бул жердин жайгашкан жери. Менин максатым азыр өзүңүз көрүп тургансыздар, келечек Ак Бата, Дордо 2, Калыс Дордо деген жана Ак Жар деген коңуштар бар. Кесилиш болгон үчүн ушул жаңы коңуштарды да камтыйбыз деген негизи ушул максатты алдык. Актайт деген үмүттөмүн. Менин максатым бул жерде көп акча табыш эмес. Ошо балдарга, көрүп жаткан балдарыма жардам берейин деген максатта. Окуу борборунун ачылганына 2 айдын жүзү боло элек, сабакка келген балдардын саны 30га жакындап калыптыр. Алардын көпчүлүгү тил үйрөнгүсү келгендер. Бир жумада мен күндө келем, 5 күн, анан 2 күн дем алыш болот. Күнү бөлө келесиң? Күнү бөлө келем. Канча сааттан окуйсуңар? 1 сааттан окуйбуз. Анан мен да жакшы окуйм деп туруп эч нерсени билбейт болчумун. Курска келгенде баардыгын үйрөнүп уже жакшы окуп калдым. Жаңы окуп баштагам бияка. Англисчени такыр билбечим. Бияктан көп нерсени үйрөндүм. Азыр уже китеп окуп калдым. Англисчени. Мен русскийге, анан кийин турецкийге келем. Аябай жакшы үйрөтөт. Мен деген өзүм келечекте жашайм. Мен деген уже келгениме 1 айдай болуп калды. Аябай жакшы түшүндүрөт. Конуш тургундары жаңы билимкана ачылганын жакшы кабыл алышканын айтып жатышат. Ак Жар конушунун тургуну Наргиза Орозова эң башкысы кошумча билим алуу үчүн балдарын алыска жөнөтпөй калганын билдирди.
Биз үчүн аябай жакшы болду ата-энелер үчүн. Алыска барбай, шаарга чыкпай, таксилеп, маршруткалап жүрбөй, балдарыбыз пешком эле чуркап келип эле эме кылып атат, окуп кетишип атат. Жакшы билим берип атат. Чем шаарга караганда биз бул жактан көбүрөөк эме результат бар экенин сезип атабыз. Бул билимкананын негиздөгү Саида Умарова ПИК Бишкек бизнес инновацияларды өнүктүрүү борбору көмөк берген экен. UKIT уюму каржылаган мигрант ишкер долбоорун алкагында Саида ишкердикке үйрөнүп, окуу борборунун концепциясын түзгөн. Биздин борбор калаанын 30% тургундары ушул жаңы коңуштун тургундар жашоочулар экен. Ошондуктан эгер эсептеп көрсөк, ар бир үй бүлөдө бир баладан да болгондо көңүл бурулбай калат экен. Ушунча канча миңдеген балдар. Колдоо жүргүзөлү деген максатта ачылган борбор негизи балдарга ошол окуусуна кичине салым кошуп, жардам берип. Кыргызча, орусчадан башка өзбек, англис, түрк, араб тилдеринде эркин сүйлөгөн Саида Умарова буга чейин 3 жыл Бириккен Араб Эмиратынын Дубай шаарында аэропортто иштеп келген. Ал тең туштарына ишти коркпостон баштай берген жакшы деп кеңеш берип келет. Бизнести баштаарда ойлонбой эле башташ керек экен. Анткени биз канча жолу көп ойлонсок, ошончо жолу биз убакытты коротуп, анан адамда мотивация деген нерсе бар. Мотивация өчүп калат экен. Жаш кыздарга жана баштайын деген уулдарга да айтып өтмөкчүмүн. Оюңарда эмне болсо, заматында эле башташыңарды каалаймын. Анткени убакыт канча коросо, ошончо коркуп, анан ий деп чымчып, анан ошондуктан негизги практика десем болот. Бул долбоор бир жуманын ичинде ачылган. Ойлонуп эле, эч нерсени ойлонбой эле, анан аябай минимальный вложение десе болот. Керкилер ойлошот, мен бизнес ачышым үчүн 30 миң, 40 миң, 50 миң же 5-6 миң доллар керек деп ойлошот. Жок. Андан аз да эле нолдон баштаса болот десем болот. Элдик билим берүү борборуна жазылгандардын көпчүлүгү англис тилин тереңирээк үйрөнгүсү келгендер. Мындан сырткары билимканада түрк, орус тилдери, математика сабактары окутулуп, мектепке даярдоо курстары жана логопед кызматы да каралган. Азырынча балдарга Саида жана анын жолдошу Эрбол Жаңыбаев гана билим беришет. Алар балдардын саны өссө дагы мугалимдер алынарын айтышат. Абдан сонун экен, мен ушул карап отурсам биздин Бишкектин тегерегинде канча деген жаңы конуштар бар, э? Ошонун ар биринде ушундай борбор болсо балдарга да атенеге да өтө ыңгайлуу болмок экен, э? Келечекте ушундай пландар барбы? Албетте, албетте. Менин эсебим боюнча бир 30 жаңы конуш бар. 50-дөн, э? 50-дөн өтөт. Ар биринде ушундай бир окуу борборлору болсо кандай жакшы. Бизде анткени баягы көбүнчө окуу борборун баары эле шаардын борборунда жайгашкан, э? Анан байкуш балдарды көрсөң эле кийип кичинекей болуш эле кыпчылышып, э? Троллейбустарга, коомдук транспортто да аябай кыйналышат. Же чоңдор буларды аяп коюшпайт, э? Кайра тур деп кайра ары бери жулкулдатышпай байкуш балдарды. Эң керектүү да? Бул мына Кыргызстанда эң түгөнбөгөн, кайра кайталанып турган байлык бул адам ресурсу. Мисалы үчүн табигый ресурс казып алсаң бүттү, жок, түгөнөт. Экинчиден Кыргызстан мына жаш эле 30 жылдык мындай өз алдынча өнүгүү тарыхы бар. Анан демографиялык төрөлүү мындай динамикасы абдан жакшы. Анан сөзсүз түрдө ушул балдар бирдей деңгээлде билим алыш керек. Анткени мына адилетсиздик болуп атпайбы? Сиз айтып атасыз, шаардагы балдарга бүт бар, бар музей да, окуу жайы дагы бар. А тиги жерде эле бир 15 мүнөт шаардын четинде эчтеке жок, эми айылдарды айтпай эле. Анан бүгүнкү күндө ойноп турган аянтчалар да жок да керек болсо. Биз ошонун баарын ошол ынтымактуу конуштар, мигрант аялдардын демилгелери менен иштедик ушул жаңы конуштарда. Өнүгүү түркүгү мигрант аялдар тынчтыктын жана гендердик теңчиликтин ынтымактын кепилдиги деп. Ошондо карасак ушул эң көп түйшүк аялдарга иштейин десе баласын таштай турган жери жок. Баласын өнүктүрөйүн десе алып бара турган жери жок. Мына ошондо биздин эмне деген мына Саида айтып атат, жети тилди билип полиглот ошо дүйнөдөгү алдыңкы технологияларды алып келип жеткиликтүү баада сунуштары берилип атат. Анан жанагы билим алуудагы өнүгүүдөгү адилетсиздик жоюлат эле да. Мисалы үчүн баардык жерде анан
Эң жакшы нерсе биздин аялдар жанагы ушул чакан ишкана туруктуу экономикалык өнүгүүнүн өбөлгөсү болот. Мына азыр Бишкектеги Кыргызстандагы гостевой сервистер, гестхаустун баарынын аялдар бизнеси. Үйүндө тамагын жасайт, туристин тозот, баласын алып барат, бүттү мына ошондой. Анан биз 18-чи жылы картирование жасадык бүтүндөй дүйнөдө жашаган мекендештер менен. Кайсы убакта сен Кыргызстанга келесиң десе, бардыгы айтты, эки нерсе жакшы болсо келет элем, баламды окутканга жакшы шарт дейт. Экинчиден ошол мындай саламаттык сактоо кызматы жогорку деңгээлде болсо деп. Ал эми айтышат эмеспи, билими күчтүү миңде жагат, билеги күчтүү бирде жагат деп. Көрдүңүз, эненин бизнеси, баланы өнүктүрүү, балага шарт түзүү. Сонунда бул. Анткени билимиң канчалык күчтүү болсо, жашоодо ар кандай нерсе болуп калат. Миграция кете турган учур болуп калыптыр. Мисалы көп аялдардын мисалы эгер билими жогору болсо, ошол эле миграцияда, бирок биз позитивдүү бир жакшы дүйнөдө аябай чоң-чоң компаниялар бар. Ошол жакта иштесе, бул позитивдүү тарабын деле көрсөк болот. Мисалы билими күчтүүлөр азыр өзүңүздөр көрсөңүздөр керек, аял кишилер IT сферасына көп багыт алып жатышат. Эмнеге биз миграциянын биз мындай негативдүү тарабын карашыбыз керек? Бул жерде позитивдүү, демек билим алып, эл аралык деңгээлге чыкса эмне болот? Мисалы Саиданын айтканда толугу менен кошулам. Анткени себеби бүгүнкү күндө биз мына Германиядагы биздин мекендештер менен иштейбиз, IT тармагы менен. Мына Кыргызстанда ушул миграция жайгашкан аймактарда, мына жаңы конуштарда анан Оштун Карасуу тегерегинде 3 жылдык ЮНИСЕФ менен STEM кесибиндеги илимдеги кыздарды ишке ашырып атабыз да, долбоорун. Аларды ортого бекер даярдайбыз, аларды жана эң күчтүү дүйнөлүк IT тармагында, STEM тармагында иштегендер ментор болот, аларды багыттайт. Үйүндө отуруп дагы көп акча тапкын. Анткени сиз билесиз, эртеңки күнү эмне үчүн аялга көбүрөөк миграциядагы кетип аткан, келип аткан аялдарга өзгөчө билимдүү болсун деген мындай багыт берип атабыз. Анткени акчасы да көбүрөөк болот. Ал үйүндө отуруп да миңдеген долларларды таба алат бүгүнкү күндө программисттер баардыгы, инженерлер. Кыргызстан бүгүнкү күндө тоо ген инженериясы же болсо гидроресурстар, энергоэффективдүү технологияларды же болсо креативдик индустрияны сунуштаган көп эле. Эмне үчүн аялдар иштей албайт? Ал баласы да жананды, өзүндө дагы болот да. Анан ошон үчүн биздин мамлекет дагы, жергиликтүү бюджет дагы ушул маселеге сезимтал болуш керек. Мына айтып атпай кандай кыйналдык, налог системасы, имарат табуу, анан ага гарантийный фонд деген. Себеби ушунчалык акылдар агып келе жатат, анан бүткүл дүйнө азыр ушул атай жеңилдетүүлөрдү түзүп берсе. Сиздер көрүп жаткан азаттыктын эжесиңдер берүүсү. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз мигрант аялдардын өлкөнү өнүктүрүүдөгү ролу деген теманы талкууга алып отурабыз. Студияда бүгүн мени менен Роза Тунбаеванын демилгелери фондунун директору доктор Гүл Кендирбаева, ишкер Элинур Апитова жана окуу борборунун негиздөөчүсү Саида Умарова. Элинур айым, сиз дагы ошол кафени ачып жатканда кандайдыр бир коркунуч сезимдер болду? Болбогасы эмне болот? Кантип ачабыз? Ооба, бул деле баягы оңой эмес экен. Жолдошум жөн эле үйдө отур деди, жөн эле отур, жөн эле отурерсең депчи, анан жөн отура албайт экенсиң баягы эле неме. Анан корктум, конечно, ушунча акчаны жок кылып да, эмне болом, кандай болот деп. Бирок элдердин эмеси, суранычы боюнча мен эме кылып кеттим да, баягы өзүлөрү эле бир эки жол жасап бергенде эле кардарларыбызга жагып сушиңер аябай жакты, мен жолдошум суши жечмес эле, силердикин жеп эмнегедир жеди деп. Биздики баягы халал эттер менен, биринчиден баягы кыргыз эле эт жандуу келебиз да, каныбызда бар. Ошол эле биз баягы агуреса море продукту менен деле жасайбыз, аны бир клиенттин кардарлардын эмесине, табитине жараша, өзүнүн каалоосуна жараша. Кыргызчалаштырып алган. Биздики кыргызчаланып кеткен. Жапонияда ошондой халал эттер менен жасалат. Казы менен суши дегендер барбы? Ооба, анан эме той болсо, тай болсо колбасалар менен жасалат. Ошонусу мен дагы жагып кетти окшойт. Мисалы азыр бизди көрүп отурган биздин мигрант айымдар, мисалы чет жактан дагы ушу Кыргызстанга барып, эми барып мен дагы бир өзүмдүн колумдан келгенди жасагым келет эле. Мен дагы ошол өзүмдүн коомчулугума, жашаган жериме, өлкөмө бир пайдамды алып келгим келет, бирок эмнеден баштарымды билбей атам деп турган мисалы айымдар үчүн кандай кеп кеңештерди бере алат элеңиз? Негизинен
ал бир нерсе баштарынан алды, ал нерсе өзүңө жагыш керек. Сен жүрөгүң эмне жакын болсо, ошону гана адам жасай алат экен. Анткени жакпаган нерсени жасагысы келбей, ошол заматта ал бизнес кайра эле жалып калышы мүмкүн. Бизнес башташ оңой. Бирок аны кийин алып кетиш, анан кийин өнүктүрүш кыйыныраак. Ошончо өзүңө жаккан сүйүшүң керек да, мындай айткандачы. Мисалы, мен деле кесибим башка, бирок ошол поорлук жагына өтүп кеттим өзүм деле. Өзүм азыр ошо жумушума келбесем, мындай кадимкидей эс ала албайм да, мен наоборот жумушума келип анан эс алам. Ошондо сүйүп, жактырып. Эгер байкаштырсак, көп бизнесмендер өзүн хоббисин эле чоң бизнес кыла алган. Да, ошондой да. Мына азыр өздөрү биздин кыздар, күчтүү кыздарыбыз далилдеп атат. Саида өзүнүн кесибине багытталган бизнести ачып атат, жаңы жумуш ордун. Анан кандайдыр бир социалдык бизнес деп коет муну. Эльвира болсо өзүнүн адистигине жараша ошол сушини мындай ишенимдүү, демек өзүнүн ишмердүүлүгүн баштайм деген эң биринчи өзүнүн күчтүү жагын, анан чыгым кетпей турган жагын эсептеш керек. Эгерде мисалы үчүн Элнур өзү жасабаса, башка бирөөнүн суши жаса десе, ал эч качан киреше таба албайт. Же болбосо Саида дагы окутпайм. Мынакей де бул Саида өзү изденип атам деп атат. Ар бир баланын деңгээлине, кабыл алуусуна жараша методикаларды талдап атам деп, өзү жети тилди билем дейт. Анын бир эле мезгилде түрк тилинде окутуп атса, англис тилинде окутуп атса, бул эң биринчи орусча затрата эффективность, болсо чыгымдардын натыйжалуулугун. Биздики тескерисинче аябай чоң имаратты алып алып, анан анын арендасын, жасалгасын төлөп алып, анан бош калып эле анан күйүп кетет баягы. Жок, абдан кымбат. Бизнес деген кичинеден кичинеден кадам артынан кадам башталса болот. Экинчиден, мисалы үчүн айрыкча мына кимдин Саиданын бизнеси бул чексиз мүмкүнчүлүктү берет. Кыргызстанда бар болгон, азыр мына 30 гана процент бала мектепке чейинки дошкольный развитие деп коет, 6 гана процент бала внешкольный, мына мектептен тышкары өнүү курстарына барат. Туурабы? Ал эми бизде эмне деген, дагы 90% кишибиз бул рынок бош дегенди билдирет. 70% бул рынок бош дегенди билдирет. Экинчиден ошол рыноктун муктаждыгын так билүүң бул мүмкүнчүлүктөрдү берет. Анан ата-энелер деле өздөрү даяр болуп турушат, мен көп сүйлөшсөм акчасын деле төлөп берет элек, болгону шарт жок болот. Ойгонуп калды, азыр ойгонуп калды да. Мисалы үчүн эгерде төлөбөйм десе, мисалы үчүн кымбат жеке менчик мектептер жабылат эле да. Бүгүнкү күндө көбөйүп калса, балдарын окутам деген айрыкча жаштардын арасында мыкты тенденциялар бар. Мына ушуну илип кетсе болот. Бирок ошондо дагы жанагындай методикасы дагы, мугалимдин касиети дагы сабак берүүчү, балдарды шыктандырган, демилгеленген, тарта турган бир конкуренция көп да. Төртөөбүз бир борборду ачып койсок, эмне үчүн Саидага кетип калат? Мен ошонун өзгөчөлүгүн, өзү артыкчылыгын билиш керек. Же болбосо төртөөбүз суши жасап атсак, сөзсүз эмне үчүн биз Элвиранын алышыбыз керек? Анткени бир өзгөчөлүгүн биз издеп барабыз го. Жанагы билесиз да, тиги Чолокто апамдын чай деген жерде бир жалгыз кемпир каттама жасаган жерде абдан сайын. Мына жалгыз кемпир миграцияга кетпей эле ошо кичинекей бир самоордо, ошо жерде бир боз үйдө туруп эле жасап отуруп, азыр миңдеген кишиге тим эле жумуш орун түзүп койбодубу? Ооба. Анткени энесин сагынган, ошо жердеги баякы көзүнчө кайнатылган сууну көзүнчө берип атат. Балалыгын, бактылуу мезгилин эңсегендин баары ошо жерден барат. Демек изденүү керек бул жердеги чыгармачылык, же болбосо креативдүү. Мына адамды деги эле адам өнүгүүсүндө үч топко бөлүнөт да, ийгилигинде. Репродуктивдүү, бул кайталанган, баягы эле кайталанган бизнести жасасаң, бул рынок толтура сени ийгиликке. Анан экинчиси бул натыйжалуу. Конкуренцияга сен атанды мындай кириш аласың. Үчүнчү топ чыгармачылык, креативдүү. Таптакыр башкача. Сөзсүз түрдө ийгилик мына чыгармачыл, же болбосо креативдүү изденген, же болбосо стандарттан тышкары иштерди иштеген өтөт. Мен билем, биздин ошол Польшадагы бир кызыбыз, кыргыз кызыбыз Айыпонун үйүндө деген кухняны ачып, кыргыз даамы менен ошо Польша ошо поляктарды багындырып, тим эле ушундай. Сиздер билесиздер да, Японияга барып бир кызыбыз кафе ачып,
Анан деген биринчи күн аябай даярданса келбей коюп кадимкидей ыйлаганын көрүп алып анан билесиңер да э эртеси күнү элдин баары мындай кандайдыр демек изденсе болот. Анан бирок биздин жана форум мекендештер форумунун дагы өзөктүү мындай багыт ошол эле акчаңды өлүү нерсеге салып салбай кымбат кийим кымбат машине анан бош эки этаж үйдү салып салып инвестицияң жөн кетпей сага өмүр бою киреше таап келе турган мүмкүнчүлүктөрүңдү пайдалан биздин эсиңди ач бирок ошого мамлекет дагы жардам берсе жакшы болот эле деп биз Молдовага алып бардык. Паре деген ал жерде программасы бар экен. Мигранттар өтө көп кеткендиктен мамлекет жанагындай 50% кошумчасын мамлекет берет экен, 50% ошол мигранттыкы тияктан келген акчасын алып келип бул жерде кандай ишмердүүлүк болсо ошону мына ошол президенттин алдындагы мекендештер кеңешинин күн тартибинде дагы ошол маселелер болчу. Анан эң таң калыштуусу бир феномен да ушул миграцияга чыккан аялдардын эң көбү ушул кыргызстандык экен. Казактар эмес, өзбектер, тажиктер эмес. Анан эң көп мындай кайрадан ошол өнүгүүнү ушул Кыргызстанга алып келген бир башкача технологияны да алып келген аялдар. Айрым учурда мисалы үчүн көп өлкөлөр бар экен, мигранттар кетти, бирок кайра өзүнүн өлкөсүнө салым салбаган, тескерисинче өз өлкөсүнөн чоң каражаттарды чыгарып кеткен. Мисалы үчүн Россиянын миллиардерлери бар, алар барып тетиги Лондондон Даунстриттин жанынан үйлөрдү алат, кымбат кымбат яхта клубтарды алат. Биздики өзгөчөлүгү кайрадан Кыргызстанга мындай кайтып келгендиги ушул, бирок ошол мамлекет аларга жеткиликтүү кредиттик мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бериш керек. Айрыкча аял кишиге биринчи иретте. Аял бул эне, бала, коом, анан туруктуулук. Ишкер айым же болсо бизнес десе элестетчет, эй бир өлдү дегенде эле бир 10-20 миң доллар керек болуш керек депчи. Мен мондай бир чоң бир ишкана ачышым керек деп. А сизге окшоп эле, демек өзүнүн колунан эмне келсе ошону эле. Ооба, биринчиден өзүң жүрөгүң менен ошол жумушту сүйүшүң керек. Сүйсөң ал эч нерсе тоскоолдук боло албайт экен. Элдин деле сөздөрү деле мага деле аябай айтып атсы, жөн эле отура бербесин. Ошону жөн эле койчу десе деле. Түшүндүпчү, мага катуу тийип атты. Мисалы чакан эле ошол кафени ачканда бул эмне анан шикарный кылып ачпайт белең депчи. Анан эми элдер суранып атышты да, ал тамагымды жеп көргөн адам сушуну меникин алып жеп көргөндөр, алар суранып алса мен кантип карап тура алам? Тиги чакан эле кафе ачтым дагы ошондой кылып буйрутма алып өзүм жасай баштадым. Барып жесек болбойт э? Ооба, мен дагы аябай инстаграмда барсыңар да э? Ооба, инстаграмда барбыз. Азыр кудайга шүгүр жети адамды айлык менен камсыз кылып аз кичине колум узарып калганын. Канча сом мындай жашыруун болбосо? Жашыруунун деле эчтеке эмеси жок. Ошо тойбосрол дегени 8 үчтүк, ошонусу 170 сомдон. Өзү 100 сомдон баш, биздики аябай баш кылатынан арзан. Арзандыгы канча болот мисалы үчүн ошо жети кишинин? Азыр менде поварлар иштеп атат 750 сомдон күнүнө. Курьерлерим иштеп атат 700 сомдон. Мугалимден көбүрөөк алып турбайбы? Бир деп Саида. Бир текст ошо жасаганы кетип калсын. Бир техничкам бар, 500 сомдон алат. Азыр жакшы, кудайга шүгүр, баардыгына шүгүр келтирем. Ошо үйүмө дагы кичине колум узарып, үйгө дагы тамак жасап, үй бүлөмө да көңүл бурулуп калды. Бул эми бир эле жыл болуптур. Бир жылдын арасында ушундай ийгиликтерге жетишип атыптыр. Мен да ойлоп атам, кыйынчылык күндөр да аябай өттү. Бардык тараптан ошо колдоп алып, сиз дагы өнүгүп кеттиңиз. Эс айдайм сиздин ишкердигиңизге дагы, ошо бизнесиңизге дагы ийгилик каалайм. Доктор Гүлайым, сизге да чоң рахмат, келип абдан сонун кызыктуу мындай маалымдуу нерселерди айтып кеттиңиз. Анда ушу менен биздин берүүбүздү дагы аяктай берели. Бул Азаттыктын эжесиңдер берүүсү болду. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз ошол мигрант аялдардын өлкөнү өнүктүрүүдөгү ролу деген теманы талкууга алдык. Студияга бүгүн келип ушул тема боюнча сүйлөп бергендер Роза Отунбаеванын демилгелери фондунун директору доктор Гүл Кендирбаева, ишкер Элинур Апитова жана окуу борборунун негиздөөчүсү Саида Умарова болду. Иштериңиздерге ийгилик, келип кеткениңиздер үчүн чоң рахмат. А сиздер менен болсо эмки берүүдө көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.